İnternet çelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoly Taştanbekulu aytып берем, саламатсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Коронавирус пандемиясына келген акчалар коррупциялашып кеттиби? Коронавирус пандемиясы менен күрөшүүгө чет жактан келген каражаттарды сарптоодогу коррупциялык жагдайлар тууралуу айын кептер тарап жатат. Бул тууралуу депутат Руслан Казакбаев 1 июнда Жогорку Кеңештин бюджет жана финансы боюнча комитетинин жыйынында билдирди. Анын айтымында коронавирус илдетинин жайылышын алдын алуу багытында жарандарга түшүндүрүү иштерин күчөтүү керек. Ошондой эле ал илдетке каршы күрөшүү жаатында жумшалып жаткан каражаттардын көлөмүнө кызыкты. Министрликте каржы жаатында ачык айкын маалымат берип турууга чакырды. Ал эми өкмөт өкүлү депутаттын суроосуна жооп берип жатып, эл аралык валюталык фонддон 240 миллион АКШ доллары келгенин, 9 миллион АКШ доллары башка долбоорлордон багытталганын, 15 миллион АКШ доллары бүткүл дүйнөлүк банктан, 20 миллион АКШ доллары Азия өнүктүрүү банкынан сунушталганын маалымдады деп жазат Арба чекиткеи сайты. Дастан Жумабеков күздө өтчү шайлоонун мөөнөтү жылдырылышы мүмкүн. Саламаттык сактоо министрлиги эмес, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да бул боюнча маалымат бере албайт. Андыктан күзүндө өтүүчү шайлоодо ушул пандемиядан көз каранды. Мындай пикирин Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков маалымат булактарынын бирине маек берип жатып билдирди. Өзгөчө абал бул баш мыйзамга жазылган өзүнчө бир чоң мыйзам. Ал өкүм сүрүп турганда мыйзам боюнча шайлоо өткөрүлбөйт. Эгер күзүндө абал азыркыдан курчуп кетип, кайрадан өзгөчө абал киргизүүгө мажбур болсок, анда парламенттик шайлоонун да мөөнөтү жылдырылышы мүмкүн. Бирок барыбыз гигиеналык эрежелерди сактап, бул оорудан арылуу аракетин көрөлү. Элибизден коронавирус батыраак чыгып кетсин деди Жумабеков деп жазат Фабула чекиткеи сайты. Интернетке Samsung смартфонун иштен чыгарган сүрөт тарады. Сүрөттө батып бара жаткан күн, тоо жана көл тартылган. Аны көчүрүп алган соң гаджет кайра-кайра үчүп иштен чыга баштайт. Ice Universe деген жашыруун аты бар Twitter колдонуучусу смартфонду буза турган сүрөттү жарыялагандыгын RIA Новости жазды. Бул сүрөттү эч качан телефонуңарга жүктөбөгүлө. Экранда коём десеңер жаңылышасыңар. Ал Samsung смартфондорун иштен чыгарат. Эгерде кимдир бирөө жөнөтсө да ачпай кутулуш керек деп жазган автор. 31 майда сүрөттө батып бара жаткан күн, тоо жана көл тартылган. Бир караганда эч кандай деле көйгөй жаратуучудай көрүнбөйт. Анткени менен комментарийлерде ал сүрөттү телефондун экранына коём деп оозун күйгүзгөн кишилер маалыматты тастыкташкан. Сүрөттү смартфонго киргизген соң өчүп, жаны өзүнөн өзү иштебей калат. Бул бир нече ирет кайталанат. Ал эми бир катар колдонуучулар аппараттын ичиндеги маалыматтар да жоголуп кетишкендигин билдиришкен. Посттун автору Samsung компаниясы бул маселеге көңүл буруп, атайын жаңылай турган системаны караштырып жаткандыгын айткан деп жазат. Камчыбек Ташиев Өзбекстандын премьер-министринин айткан сөздөрүнө жооп берди. Урматтуу эл журт, Өзбек Республикасынын премьер-министри Ариповтун Сох айылынын жашоочулары менен болгон жолугушуудагы айткан сөзүнө мен жооп берүүнү чечтим. Себеби биздин өкмөттүн жооп берүүгө чамасы келбей калган окшойт. Кыргызстанда мамлекеттин, жердин жана бийликтин ээси кыргыз эли, а мен ошол элдин мекенчил атуулумун. Коңшу Өзбек Республикасынын өкмөт башчысы Мырза Арипов, угуп анан түшүнүп алыңыз. Чечме айылындагы суу булагы Кыргызстандын аймагында жайгашкандыктан коңшу мамлекеттин жарандарына макулдашуу аркылуу гана бере алабыз. Сок айылына суу жер жетпегендин себеби ошол территорияда жашаган элдердин өтө тездик менен көбөйүп кеткендигинде, алар көбөйгөн сайын сууларыбызды, жерлерибизди аларга бере албайбыз, себеби өзүбүзгө жетишпейт. Ашыкча элиңиз болсо Өзбекстанга көчүрүп кетиңиз, а биз болсо 1 метр жерибизди бербейбиз. Биз болуп өткөн окуя боюнча кечирим сурабайбыз, себеби булагыбызды тазалоо учурунда өзбек жарандары келип кол салышкан жана биринчи үйдү алар күйгүзүшүп, кыргыз жарандарын ур токмок калышкан. А биздин атуулдар бир канча убакыттан кийин топтолуп келишип гана катылгандын катыгын беришкен. Биз өзбек элин мамлекетин сыйлайбыз жана тең ата сүйлөшүүгө милдеттүүбүз. Сох Риштан жолун ачуу боюнча эч кандай юридикалык документти көргөн жокпуз. Анда эмне үчүн Карасуу районунун территориясында жайгашкан Кыргызстандын Барак айылын толук блокада кылып жок кылдыңар? Кыргызстандан чыккан суулар Кудайдыкы деп айтыпсыз, анда Өзбекстандан чыккан газды да ошол оюңуз менен бизге бекер бериңиздер.
Биз Өзбек мамлекети менен Кудай кошкон коңшубуз. Ошондуктан үстөмдүк кылуу саясаты эки өлкөгө тең абийир жана жакшылык алып келбейт. Урматым менен Камчыбек Ташиев. Өзбекстан Кыргызстан менен болгон чек арадагы жаңжалдан улам 187 жараны жабыркаганын билдирди. 31 майда Кыргыз-Өзбек чек арасындагы Чечме булагына жакын жердеги кагылышууда 187 өзбек жараны жабыркаган. Бул тууралуу Анхар-Уз басылмасы Сох обл. Администрациясынын басма сөз кызматына таянып жазып чыкты. Маалыматка ылайык жаңжалдан жабыркагандар Сох аймактык ооруканасына жеткирилген. Ошол эле учурда Фергана облустук ооруканасына 15 адам аба тез жардам кызматы менен жеткирилген деп айтылат маалыматта. Эсиңиздерге сала кетсек, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги 25 кыргыз жараны жабыркаганын маалымдаган. 31 майда бул жол менен саат 12:30 Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын жашоочуларынын ортосунда чыр чатак чыгып, алар бири-бирине таш ыргытышкан. Эки элдин ортосундагы чыр чатак Чечме айылындагы булакты биргеликте тазалап жатканда чыккан. Анда алар булак бизге таандык деп сөз талашып, уруша кетишкен деп жазат Кыргыз Today сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Балбайдын өчү, Ысык Көлдө топ киши бир кишини сабап кулагын бычак менен кесип ээн коюшкан. Ысык Көлдө топ киши бир кишини сабап кулагын бычак менен кесип ээн коюшкан. Facebook'ta Турат Аким деп катталган катталуучу бирөөлөр тарабынан таяк жеп, кулагы кесилген абалда милиция бөлүмүндө сурак берип жаткан кишинин видеосун чыгарды. Ал видеонун алдында Балбайдын өчүн алыптыр. Ысык Көлдүн зындан айылы. Бул эргул ичип алып мушташып, экөөнү сабаптыр. Таяк жегендер качып кетип, дагы досторун чакырып жабылып, сен эмне мынча дерский десе, мен Балбайдын кулагын кескен тукумдан болом дейт. Андай болсо, сенин кулагыңды мен кесем де, бирөөсү бычак менен мунун эки кулагына бакан ээн коюптур. Тез жардам кулактарын тигип милицияга тапшырыптыр деп жазды. Америка Кошмо Штаттарында афроамерикалык Джордж Флойдтун өлүмүнөн кийин башталган ири акциялар тынчы элек. Эркек киши Миннесота штатындагы Миннеаполис шаарында полиция колго түшүгөндөн кийин көз жумган. Окуя элдин нааразычылыгын шарттап массалык митингдер бир нече күндөн бери уланууда. Полициянын аракетин сындап чыккандар Миннеаполис, Нью-Йорк, Вашингтон сыяктуу ири шаарларда арбып, башаламандык жаралып, полиция менен кагылышуулар болуп жатат. Митингчилер дүкөндөрдү кыйратып, талаптонуп, таштанды челектерди өрттөшүүдө. Каршылык акциялардын жүрүшүндө РИА Новости агенттигинин кабарчысы Михаил Тургиев да жабыркап, мындан улам Россия Федерациясынын элчилиги мамлекеттик департаментке нота жөнөттү. Ал арада полицияга жардам иретинде АКШнын улуттук гвардиясы да тартылды. Бирок желим окта көздөн жаш чыгаруучу газ дагы элдин толкунун баса алчуда эмес. Ушундай окуялар болуп жаткан маалда Барак Обаманын экс кеңешчиси Сьюзан Райс Россияны айыптап чыкты. Кайсыл өлкөлөрдө коронавирус жок. Учурда дүйнөнүн 190 жакын өлкөсүндө коронавирус эпидемиясы өкүм сүрүп жаткандыгы баарыбызга маалым. Кайсыл өлкөлөрдү COVID-19 кыйгап өттү. Норвегиялык Вендерсганг гезитине жарыяланган макаланын авторлары алардын катарында Тынч океандагы Вануату, Науру, Тонга жана Соломон аралдарын, ошондой эле Түндүк Корея менен Түркменистанды кошкон. Түндүк Корея жабык өлкө, ал эми Түркменистан бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун делегациясын өзүнө киргизбей койду. Ошондуктан буларда пандемиянын масштабы канчалык экендигин эч ким айта албайт. Коронавирустан ысырыктын жардамы менен коргонуу сунушталган түркменистандыктар дүйнөгө дүрбөлөң салып, пандемия токтобой жаткандыгына карабастан, 31 майда мамлекеттик масштабта килеминин күнүн белгилешти. Ал эми бүгүн 3 июнда бул өлкөдө бүткүл дүйнөлүк велосипед күнү кеңири белгиленүүдө. Ал эми майрамга карата кечээ 2 июнда эл аралык велосипедчилер союзу өзүнүн жогорку сыйлыгын түркмөн президенти Гурбангылы Бердимухамедовго ыйгарды. Эске салсак, 30 апрелге чейин президент Эмомали Рахман Норузду, андан сырткары картошка майрамын белгилеп, коронавирус жок деп караманча жаап жашырууга аракет жасаган кошуна Тажикстанда 3 июнга карата вирус жуккан бейтаптардын саны 4000ден ашты. Алардын 47 көз жумду деп жазат медиа центр сайты. Өзбекстан тажик мигранттарынын сөөгүн да өткөрбөй жатат.
Tajikistan'dan yüzdögön migranttары Kazakstan menen Özbekistan çektişken Türkistan oblusundagı una токтотуучу жайда антисанитариялык шартта баш калкалашууда. Алардын арасында кош бойлуу аялдар жана балдар буту баспаган майыптар да бар. Көбүнүн акчасы түгөнүп, бирде ток, бирде ачка кесирип жүргөндөрү арбын. Жуунууга шарт жок, картон төшөө уктоодо мажбур болушууда. Ал турсун Россиядан каза тапкан тажик жаранынын сөөгүн жыттана баштаганда Жетисай деген жерде көмүүгө аргасыз болдук деди Тажикстандын жараны Умар Хамидов Астана телеканалына айткан жообунда. Өзбек чек арачылары өлгөндөрдүн сөөгүн да өткөрбөй жатат. Жергиликтүү ыктыярчылардын көрсөткөн жардамы аталган жайдагылардын баарысына эле жете бербейт. Ошондуктан тажиктер социалдык тармактар аркылуу Тажикстандын өкмөтүнө кайрылуу жасашкан. Ушундан кийин элчиликтен өкүлдөр келип, бирок алардан эч кандай жардам болгон эмес. Алеми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Малик Аликеевтин таланты бааланбай келет аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныш аласыздар. Экилабын кызылы гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасам жүрөгү чачылгандай мөлмөлүм, маңдай чачың маргалан жибегиңде мөлмөлүм, сенин ышкың баланына тилегиңде мөлмөлүм. Кыргыздын фольклордук ырларын мукамдуу үн менен созолонтордаган Малик Аликеев 3 жылдан бери ден соолугу бир калыпта болбой төшөктө жатат. Ырчынын айтымында тоодо мал карап жүргөндө эле буту баспай калып, бир ирет операция жасаткан. Буту жакшырып калган соң кайрадан оорусу кармап бир отолу төшөктө калды. Мен мурдадагы операция болгон. 2015. Анан ошол 2015'ден кийин жакшы болуп басып, жакшы болуп калганмын. Ошо мынагы 1,5 жыл болуп калды. Ошо бутумду кайра коштатып алып ошо менен жатам. Хаталык менен басып кетчетем, андан кийин хаталык менен да салбай калдым. Кыргызстанда наам берүү жөрөлгөсү калыс жүрбөй, көпчүлүк чыныгы таланттар четте калып келет. Малик Аликеев 36 жылдан бери кыргыз элине талантын тартуулаган өнөрпоздордун бири. Эмгек бааланып калабы деп Маданият министрлигине наам алуу үчүн документ тапшырып көргөн. Бирок министрлик Малик Аликеевтин эмгегин баалабай, аты жыты белгисиз башка бир ырчыга берип койгон. Эми бул наам жөнүндө өзүм деле анчалык ойлонгон жокмун. Мен бир жолу гана бир документимди жибергем. Бир байкелер колдоп сага бир жардам кылам дегенин документи министрликке кеткен. Анан ошо менен документ деле жок. Эми эле жатпады. Айтылуу булбулдун бир дагы наамы жок экени өкүнүчтүү. Бир канча мыкты чыгармаларын эл күтүп угат. Аликеевке мөлмөлү мыры үчүн эле эмгек сиңирген наамын бериш керек болчу дейт кесиптеши Гүлгакы Сагындыкова. Ушу чыгармачылык чөйрөдөгү бир белгилүү бир көйгөйлөрдүн бири болуп жүрбөйбү? Эмдиги чекте мына эмгек сиңирген ал элек. Бул өкүнүчтүү нерсе. Малик Аликеев мына бала кезинен 14-15 жашынан элин алдына чыккан өтө таланттуу инсан. Ошонун мөлмөлүм деген ыры үчүн деле эмгек сиңиргенди алыш керек болчу эч ак. Ошол эмгекке албай жүргөнү өкүндүрөт. Маданият министрлигинин сөзсүз эле таланттуу адамдар дүйнөдөн өткөндө же ооруп калганда наам берүү адаты бар. Ага мисал Малик Аликеевтин талантын баалабай келген Маданият министрлиги эми ырчыга эмгек сиңирген наамына көрсөтмөй болуп жатышыптыр. 31 августка карата эми блокко чейин кичине каралбай калган экен ал маселечи. Анан 31 августка карата биз албетте түрдө баягы сунушту киргизебиз. Бизде бир канча фонддор бар, эми өкмөттүн алдындагы фонд, анан президенттин алдындагы фонд аяка жаздык азыр. Анан бүгүн эртең чечилип калыш керек го, ошондон кийин анан колдоо көрсөтөбүз. Сен болсоң эй тонун улары, мен болсом куштун тынары. Буларга тыңдар жолук саңа таркабайт беле кумар. Таркабайт беле кумар. Сапар Акумбеков, Талант Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Малик Аликеев эч ак эле алыш керек болчу. Бир-эки ыр-ырдап эле алышып атпайбы?
Маликтен акчасы жок да, ошон үчүн албай жүрөт болуш керек. Мынчалык интернетке чыкпаса эл көрбөй жүрө бермек. Эмне үчүн жаңадан ооруп баштаганда кабар алып жардам бербедиңер? Ошол малда балким жакшы болуп кетет беле. Өнөр адамдарын эмнеге издеп кабар албайсыңар? Акчасы барлардан тынбай эле кабар алып эфирге чыгарып турасыңар. Алдына барып сүйлөшүп кабарлашып келдиңиздерби? Ушундай булбул үндүү таланттуу инсандарга нан берилсе, каяктагы кече эле чыккан үнүжө кырчыларга бербей, калыстык деген жок. Ушундай чоң залкарларыбыз көмүскөдө калып жатканы абдан өкүнүчтүү. Сыйлыгына деле ыраазы, операциясына жардам берип кайрадан сахнага чыгарга мүмкүнчүлүк болсо экен. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-нчи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.